Солтүстүктүн спортчулары жеңистер менен жанкүйөрлөрүн кубантты. Мисалы, Есил СК волейбол клубу өз тарыхында алгач рет волейболдан улуттук лиганын күмүш жүлдесине ээ болду. Ал спорттун оз түрүнүн кыздарыбыз алгач рет клубтар арасындагы Азия биринчилигине катышууга мүмкүндүк алды. Спортчуларыбызды облыс акимы әлеуметтик желиде куттуктады. Биздин Есил СК волейбол клубу өз тарыхында алгач рет волейболдан улуттук лиганын күмүш жүлдесин жеңип алды. Куаныш кыздар волейбол клубу өз деңгээин ырастап, улуттук лигада 3-чү орунду ээленди. Айта кету керек, кыздарыбыз алгач рет клубтар арасындагы Азия биринчилигине катышууга мүмкүндүк алды. Сондай ак Барс баскетбол клубу Казакстан чемпионатынын кола жүлдегери атанды. Барлык спортчуларыбызды жетиштиктерімен куттуктаймын деп жазды өңүр жетекчиси.